Коргошундун тийгизген таасирин азайтуу үчүн саламаттык сактоо системаларын чыңдоо 5 жылдык долбоору ишке киргизилип жатат. Ал өлкөдөгү мектепке чейинки курактагы балдардын ден соолугуна курчап турган чөйрөдөгү коргошунга булгануунун таасирин изилдөөгө багытталган. Долбоорду саламаттык сактоо министрлиги Экоис Бишкек коомдук уюму менен биргеликте эл аралык уюмдардын каржылык колдоосунда ишке ашырууда. Коргошундун өзүнүн эле немеси? Улулугу бул деген кумулятивный деп коет, бул организмде чогулат да. Ал чыгып кетпейт тышка, ошол организмде чогулат, бир жылдар болуп чогулат да, көпкө чогулат. Анан муну кийинкиге кандай таасир болот? Бул адамдын аң сезимине, эс тутуусуна, балдарга таасир берет. Эмне үчүн кичинекей балдар деп атабыз? Бул кичинекей балдарга бул эменин өсүү бизде мал биздин бул келечек. Ушул үчүн ушул кичинекей балдарга көбүрөөк көңүл буруп ошолорду текшерип эмне деп атабыз да. Долбоордун максаты балдарды коргошунга уулануудан коргоо. Коргошундун балдарга тийгизген таасирин аныктоо, мониторинг жүргүзүү жана дарылоо үчүн саламаттык сактоо системасын түзүү болуп саналат. Ал үчүн балдар менен иштеген мугалимдер жана дарыгерлер үчүн окутуу уюштурулат. Азыр мониторингди жүргүзүп, андан кийин анан биз ушул программа түзүп окуталды атабыз. Основном бул окутууга мугалимдерди, эми айыл тараптарды кошобуз. Анан дарыгерлер, врачтар окутулат. Жанагы бала бакчалардагы воспитательдерди баардыгын окутуп, андан кийин бул ишти жүргүзүп баштайбыз. Адистердин айтымында коргошунга уулануунун көпчүлүк учурлары билинбестен кала берет. Уулануунун кандын анализинин маалыматы жок, аныктоо кыйынга турат же такыр эле мүмкүн эмес. Кыргызстанда балдарга коргошундун тийгизген таасирин эффективдүү аныктоо, дарылоо жана алдын алуу үчүн система жана техникалык мүмкүнчүлүктөр жок. Долбоорун алкагында айрым көйгөйлөрдү системалуу чечүү каралган. Вот биздин максат азыр ошол Кыргызстанда мындай карап көрсөк, Кадамжайда, түштүк жакта, Село Советское, ушул жактарда хостор бар да. Анан мен ойлойм, ушул проекттин алкагында ошо элдерге туура маалымат жеткирип, ошо биздин баягы унутулуп калган медициналык работниктерге, жумушчуларга, ошолорго, ошолордун эмесин кайра окутуп, аларды ошого буруп коюш керек да кичинечи. Бүткүл дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун маалыматтары боюнча коргошунга уулануу жашоо чөйрөсүнүн булгануусуна байланышкан эң эле кеңири жайылган жана коркунучтуу оору. Айта кетсек, долбоор бир гана Кыргызстанда эмес, Индия, Индонезия, Колумбия жана Перуда дагы ишке ашырылып жатат. Автандыр Бактыбеков, УТРК Чүй.